На этих стендах представлены рабочие эскизы. Бұл жерде улуттық валютаның банкноттарының эскиздері тұрады. Сүретчілердің сұныштағандары жана банкноттардың ақырқы варианты қаул алынғанға чейін ұшында еле. Улуттук валютанын алгачкы банкнотторунун эскиздери Улуттук банктын музейинде азыркыга чейин сакталуу. Кыргыз сому жаңыдан жүгүртүүгө чыгар алдында алгачкы банкнотторунун бир канча эскиздери даярдалган. Кээ бирлеринин түсү дизайны жактырылган эмес, бирок 6 ай ичинде кызыл, жашыл, көк түстөгү 1, 5, 20 сом жана 1, 10, 50 тыйындары иштелип чыгып, 1993 жылдын 13 майында жүгүртүүгө чыгарылган. Ошол күндөн тартып эл кыргыз сомун расмий төлөм каражат катары колдонуп келет. 1993 жылы өлкөдө улуттук валютаны киргизүү керек деген максаттуу план жок болчу. Бирок Советтер Союзу тарагандан кийин шериктештик мамлекеттердин арасында жөнгө салынбаган экономикалык саясат жүрүп, гиперинфляция башталган. Бул кырдаалда абалды сактап калыш үчүн улуттук валютаны киргизүү зарылчылыгы жаралган. Ал эми акчаны сом деп атоо керек дегенде маселе жаралган эмес. Себеби СССР убагындагы колдонулган рубльды карасаңыздар, анда Союзга кирген өлкөлөрдүн акча бирдиктери жазылган. Анда сом деген сөз эки жолу жазылып турат. Ал Казакстандын жана Кыргызстандын акча бирдиктеринин белгиси болгон. Мындан улам улуттук валютанын сом деп аталып калышында бир аз атаандашууга туура келген дешет адистер. Учурда биз колдонуп жаткан банкноттор 4-чү чыгарылыштагы купюролор. Акчабыз 2009-2010 жылдары жаңыланып, түстөрү өзгөрүлгөн. Биринчи чыгарылыштагы банкноттордо кыргыздын элдик баатыры манасынын сүрөтү гана тартылган. Кийинки акчаларда өлкөнүн белгилүү инсандары композитор Абдыласмалдыбаевтин, Бейчиби Мусара Бешналиеванын, Касым Тыныстановтун, Тоголок Молдонун, Токтоолдун, Алыкул Осмоновтун, Алай ханышасы Курманжан Датканын, Манасчы Саякбай Каралаевтин, Жусуп Паласагындын, Сүмөнкул Чокморовтун сүрөтү түшүрүлгөн. Эскерте кетсек, Чокморовтун сүрөтү түшүрүлгөн эң ири суммадагы банкнот 5000 сом улуттук банк кыргыз валютасынын 4-чү чыгарылышында 2009 жылы жүгүртүүгө киргизген. Дал ушул валюта банкноттордун дүйнөлүк сынагында байгелүү орунга ээ болгон. Ал эми айрылып, күйүп, такыр эле колдонууга жарабай калган банкноттордун көлөмүнө жараша улуттук банк аларды жок кылып турат. Майдалап кыркылып, ал кагаз чийки зат катары колдонууга берилет. Жылына 40-60 тонна сырьё чыгып, андан картон чыгарылат. Алгачкы банкноттордо коргоо белгилери жок болгон. Учурдагы банкноттордун коргоо элементтери 30 ашат. Автоматтарылган да машинкалар акчаларды санашат. Анан машинкалар сомду санай албай калганда, значит уже аларды обороттон чыгарып жаңы сом киргизиш керек да. Берде бир атайын комиссия бар да. Ал комиссиянын жетекчиси президент, анын ичинде премьер-министр, спикер, академиктер, историктер бар да. Бул өзгөчө аябал татаал нерсе да. Мисалы жаңы банкнота чыгарганда анын банкнотада кимдин бети болобу, кайсы жарандын эмеси болобу деп бул аябай татаал маселе. Ошон үчүн бул комиссия менен эле чечилет да. Эскерте кетсек, Кыргызстан КМШ мамлекеттеринин ичинен биринчи болуп өзүнүн улуттук валютасын киргизген. Бул кадам Кыргызстанга инфляциялык процесстерди турукташтырууга реалдуу мүмкүнчүлүк түзүп берди дешет адистер. Бүгүнкү күндө элдин колунда 83 миллиард сом бар. 500 жана 1000 сом номиналындагы банкноттор көп колдонулгандыктан алар көбүрөөк алмаштырылат. Биздин акчалар Европада гана басылып чыгарылып, ал эми 1, 3, 5, 10 сомдук монеталар Казакстанда жасалат. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.